Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Орозоңуздар кабыл болсун, Рамазан айыңыздар кут болсун. Ушу менин кайрылып аткан себебим, сиздерге кайрылып аткан себебим, мен Сезбек кызы Рыскүл, 1996-жылы туулгам. Былтыр ушу марттын 27синде, ушул бир жыл мурун күйүп кеткем. Ожог болуп, машинанын газы жарылып, денемдин 55 проценти күйүп, үчүнчү степенде, колдорум, суставдары кыймылдабай калган. Азыр эч нерсе кармай албайм, тамак жасай албайм. Ушу элдерден жардам сурап, Индияда болгон операция кылдырып алайын деп, ушу боорукер кыргыз элимен жардам сураганга мажбур болуп атам. Жардам бериңиздер мага. Ушу эки баламды өзүм багып, тамагын жасап берип, өзүм карасам дейм.